Zaman özü bul bolso, soğuş bolбойт деп ойлосо. Тажик сен, кыргыз биз, мактана тургандай деле эмеспиз. Эмнеге кереги бар бизге согуштун? Жашайлычы? Ынтымактын үстүндө жана достуктун. Эгер жашабасак биз ынтымакта, келип калышы мүмкүн Аллахтын каары да. Эмнеге бул видеомду салам кат тажикке жана кыргызга деп атадым? Себеби бизде мына жаштар, блогерлер, журналисттер, спортсмендер кеттейик баткенге мына жазып атышат. Группаларда мына мынча алабыз, 8де чогулабыз, мынчада чогулабыз депчи. Барганда эми курал жарабыз жок болсо таш менен чабышабызбы биринчиден. Экинчиден барып алып согушпай эле аяктан наоборот видеого тартып, мына мындай болуп атат, тиңдей болуп атат деп огуш бетер интрига кылышы мүмкүн. Ошон үчүн мен чакырат элем сабырдуулукка, бири-бирибизди токтотконго наоборот чакыралы. Бизде кыргызда кеп бар. Пенденин оозунда, Кудайдын кулагында деген ниетибизге жараша болуп калышы мүмкүн. Чоң согушту тилеп атып, согуш мынча тажик тараптан деле жаштар ушинтип ачышса керек. Анан чоң согуш болуп кетсе, аны токтото албай калабыз. Арты кыйын болот, жаман болот. Канча эл жабыркайт, канча эл кыйналат. Ошон үчүн жөн эле отуруп алып, төш кага бербей, майкабызды айрый бербей, андан көрө ушунчалык күйүп атсак, бышып атсак, мына намаз окуп, Аллахтан жардам сурап, дуа кылалы, ыйлайлы түнү менен. Аллахтан жардам сурайлы, Аллах таалам токтотуучу, Аллах таалам кудуреттүү зат, баарын көрүп турат, билип турат. Ошон үчүн сиздер чакырат элем, согушту тилебей, өкмөт чечет, Кудай буйрса. Анан мен булду коркуп аткан жерден айтып аткан жерим жок. Өкмөт ушунчалык эле армиянын согуш болуп кетти, армиянын күчү жетпей калды деп мобилизация кылып бизди чакырган болсо, анан биз барып ошол мекенибизди коргогонго милдеттүү болобуз. Ошондо барабыз. Ошондо барыш керек болот, согуш керек болот. Бирок ал күндөн Кудай сактасын. Бул оюнчук эмес согушчу. Азыр мындай каныбыз кайнап турган кез, жаштар эмоцияга, провокацияга алдырбайлы. Тажик тараптарга да мына ушул видеону көрүп атсаңыздар, мага ошо тажикче дагы, өзбекче, казакча, орусча, азербайжанча, мындай азербайжанча, башка тилдерде кыскасы комментарийлер жазышат. Көрүп атсаңыздар керек. Дуа кылалы туугандар. Согуштун эч кимге кереги жок. Билбейбиз бул кандай тараптан болуп атат. Политический дешет, бирөө бирдеме дейт. Кудайдын сыноосу болуп атат кыскасы. Балким өзүбүздүн амалыбыздан кетип атат. Ойлонолу, ой жүгүртөлү, дуа кылалы биз.